Ассалому алейкум, Байыш. Алейкум ассалам. Биринчиден, ушул турнирибиз кут болсун баарыбызга. Рахмат болсун. Кудай буюрса, командага кел деп уктук, өзүбүз дагы көзүбүз менен көрдүк. Байыш, куш келипсиң. Рахмат. Кандай болду, кантип келип калдың? Ушу биз дагы былтыр уккан элек, кичине ушундай сүйлөшүүлөр болуптур деп. Ооба, эми Ала Тоо командасы жетекчилери, дос балдарым болот. Ошо келип ойнобойсуңбу деп чакырышты эле, анан ошентип келип калдык. Ооба, көбүнчө Бишкекте болуп аттык, себеби Бишкекте быйыл, көрдүңүз го, улак көп болду. Ошо улак чаап эле ошол жакта көп болуп аттым. Анан мына Ала Тоодо баардыгы өзүмдүн инилерим, укаларым, мурда чогуу ойноп жүргөн балдар. Ошо, анан ошо Ала Тоого келип калдым, ошо оюн көрсөтөйүн деп. Өзү дагы 2 жылдан бери ойнобой, оюн сагынып калдым эле эми ошо. Баары бир үйрөнгөн адат калбайт да. Ооба. Жакшы, Байыш. Анан могул атты дагы жаңы көрүп атабыз, бул эмне болгон ат? Бул Жалал Абадтан бир Молдогазы деген бир акабыздын аты. Анан өткөндө Сейдиалы палбан чоң улак берди го. Ооба. Ошондо бир минип көргөн болчумун. Минип, анан кичине алигилери жагып калды. Анан ошо оюнга сурап келдик, оюнга бербейсизби десек, жакшы эле берди. Анан ошо өстүгү Жалал Абадтын аты. Мындайча айтканда, намыска эле бериптир. Намыска эле оюнга деп берди. Жалал Абадтык болот өзү, акабыз болот. Бул ошондо бул бою дагы чоң экен. Бул породасы кандай болуп калат, Байыш, булардын? Бунун породасыны атасыны кара байыр деди, анан энеси аралаш деди. Эмне дейт, унутуп калдым энесинчи. Энеси аралаш деди, анан атасы таза эле кара байыр дейт. Өзү ал Молдогазы акадан жылына жакшы аттар чыгат да. Өзү анын уругу тазабы, линия куюп жакшы аттарды коет да. Анан кийин ал кишиден көп жакшы аттар чыгат. Ошо өзүнүн атынын балдары окшойт анда ошо. Анан эми аламандагы көрүпсүң, биякта кандай болуп атат? Кичине ары бери казан пазан ары берин көрдүңбү? Бияка билбейм эми, ургандары жакшы экен да, бирокчу. Сен ошондо позиция коргоочу болот да? Коргоочу, защитада. Ошо улакта эле туруп, аламан улакта эле бир аттарды койдуруп, урдуруп көрдүм, бирок жакшы уруп атат. Эми оюнда көрөбүз да. Тозгондор жакшы, эми жаңы жаш экен да, дагы жаңысы. Анан могу командадан могу эң кичине иниңи дагы көрүп калып атабыз. Ал моундай составда барбы же мындай жардамдашып эле жүрөбү? Составда бар. Составда. Бек, Жаныш, чоң акам, Жаныш акамдын баласы. Бекказы деген. Бекказы, жаш бала. Эми ошону секин секин өстүрүп атабыз, буюрса ойнойт. Эми бул жылдын биринчи турнири, Нооруз майрамы. Ошо биринчи лига, жогорку лиганын ошо оюнчуларынын баардыгына ден соолук каалайм. Ошо кырсыгы жок, аман эсен ошо оюн тынч өтсүн. Ушун Кыргызстанда ушундай тойлор көп болсун, ушундай оюндар көп болсун. Ошо баары кыргыз, жалпы кыргыз элиме Нооруз майрамдары менен куттуктайм. Ошо ийгилик каалайм баарына. Сизге дагы чоң рахмат. Шторм менен Каркара. Асман.